Бул жерде жалпы саны 22 баш кой, бирөө кочкор. 21 койдун тогузу козулуу, тогузу бооз жана экөө токтулар, козу тиш. Эки токтунун бирөө дагы бооз болушу мүмкүн. Мындай чоң чоң койлор бар, арасында чипированный арашандар бар үчөө, афган койлордон бар, 90дук койлордон бир беш алтоо болсо керек. Бооз койлордун арасында 450 миңге келген кочкордон качкандары бар жана козулардын арасында мындай чырайлуу кочкор боло турган жакшы козулар бар. В разрезе до конца мындай күчтүү ургачы эркек арашан дагы козулар бар. Туугандар, эми койлордун болушу ушул: чоң чоң койлор, жаш койлор жана койлордун арасында картаңынан, картаң деп эсептелгени экөө гана бар, экөө тишин майдалап койгон, бирок тиштери бүтүн. Туугандар, экөө тең афган койлор, жакшы кочкордон качкан. Буюрса, тууп берсе, козулар дагы бир канча пул боло турган нерселер. Эгиздерден экөө бар: бир жаш козулуу эгиз, бир чоң мына кызыл козулардын энеси бар бирөө. Могу кызыл кой ушул эгиз кой, мына чыгып келаткан бери жактагы рыжий кой. Бир козусу эркек, бир козусу ургачы, чоңоюп калган. Бүгүн эртең туй турган дагы койлор бар арасында. Кимге жаккан болсо, чалып байланышыңыздар, туугандар. Койлордун баасы 37 миңден оптомго. Ал эми могул рыжий кочкор, бул энеси афган, атасы арашан, бою 90 плюс, кулактар 19-20 болсо керек. Чоң кочкор боло турган жакшы нерсе ал дагы. Мына ушундай кулактуу, чоң чоң, жоонунан келген арашан койлор бар. Арашандын каралары, кара койдун ары жагында турган кызыл кой ошол 90 плюс, төрт тиш. Ал эми могул кызыл, бул грузиндин линиясынан токту, козу тиш боюнча. Бул кой эки тиш кой, козусу ургачы. Мына ушундай сыйда сонун жалтыраган козулар. Шарпейдин линиясынан качкан дагы туулган козулар бар. Негизгиси энчиликке ылайык жакшы койлор, туугандар. Андай мындай кемчиликтери жок, буюрса, оору сыркоосу жок. Жакшы алдыңыздар, койгуласыздар. Кудай кааласа, базардан терип, андай мындай ар илдеттүү, ар оорулуу койлорду алгандан көрө мына ушундай бир кора кой алган жакшы, туугандар. Ал эми козуларына келе турган болсок, козулары 15 миңдик козулар болбойт. Буюрса, алды 50 миңге чейин сатасыздар деген үмүт менен, анткени кочкорлору жакшы. Могул чыккан эки кызыл экөө тең токту, эки тиштен төрт тишке өтүп аткан, жаңы туйт. Бул кызыл үчүнчүсүн туйт, үчүнчү козусун туйт буюрса, же экинчисин туйбу, жаш. Иш кылса, койлордун составы баардыгы жаш. Адрес Кара Кулжа районунда. Чалыңыздар, туугандар, баардыгыңыздар чалыңыздар, баасын келишебиз, доставканы уюштурабыз буюрса.